Эки сөз дегенде ачыла элек барактарым барактай. Эй! Браво! Опа, стоп! Не, вы серьезно этот? Или на русском говорите? Нет, түшүнөбүз. Твой ишак, оказывается, на моего ишака движение делает, да? Короче, общение, короче, делает. Я тебе одной, и так любишь ты. Ты белые цветы. Кызыл гүлүм ай. Менин эшегим болсо, сенин эшегиң кетип калган болот экен да. Эшегимди алып алып суу жакка барганда. Сказали, красную куртку, бородатый не ты случайно? Не, точно? А? Мен мына жака жумушка албайсыңарбы? Досум уруп кетишиптир, жүрө, рамсга барып келбейлиби? Сагызган канан учат, эй, зосунан. Бисмилля рахмани рахим, омин. Эй, Алла, ушул бүгүнкү тарткан пранкыбыз элге жагып, Гүлжигит Халыков мыкты деген пранкерди алып, ушул видеону көргөндөрдүн көңүлү көтөрүлүп, ооруп жаткандардын настроениясы көтөрүлүп, ооруккандар айыгып кетсин. Ушул пранкты көргөндө адамдар күлүп атып ыйлабайсың кубанычтын көз жашынан. Ыйлап атып күлбөйсүң деп кой. Ыйлап атып күлбөйсүң. Сиз дагы ушул жаңыдан аттанып жатасыз ушу пранк тарапка, анда өзүмдүн тажрыйбам менен, баягы өзүм бул жашоодо топтогон опытым менен бөлүшкөнгө, биз жаштарга ар дайым поддержка бергенге даярбыз. Молодец. Бүгүн сизге мен жардам берейин, оомин. Оомин. Баштайбыз анда. Биз азыр клип тартып атканбыз да. Анан? Анан ошол клипке жардам бере аласыңарбы? Эмне кылып жардам бериш керек? Убактыңар барбы? Канча убакыт керек? Негизи клиптин сценарий узун да. Ошо сиз ылайыктуу келет окшойсуз. Менби? Маяка турсаңыз да, маяка. Мына күндөн чагылышканда кандай чачыңыз, чач сары кыздар керек болот да. Эме, сиз бияка туруп турсаңыз, неме, айылдан тартылат да. Бир кыз жөнүндө да. Анан ал кызды мен сүйүп калам да. Анан неме болот да, кандай сүйүп калам, башында көңүл деле бурбайм негизичи. Анан биринчи деген сенин эшегиң болот да. Жок, чын эле, тамашасы жок эле. Сенин эми жаман тентек эшегиң болот да, эркек болот. Менин эшегим болсо ургакчы болот да. Анан мен болсо эшегимди таппай калам да. Чын эле, көңүл буруп атасың да. Анан эшегимди таппай калсам эле, көрсө, менин эшегим болсо сенин эшегиң кетип калган болот экен да. Анан экөө мындай жолугуп эле, анан алар да бири бирин сүйүп калат да, мындай башкача клип да. Анан экөө бири бирин сүйүп калып эле, чуркап келип, бири бирин секирип кучакташайын дегенде эле сен «Стоп!» деп кыйкырасың да. Аягында мындай чарт чурт болуп, чагылга түшүп, ошондой бирдеңке болот да. Кандай дейсиң? Качан тартылыш керек? Бүгүн. Прям бүгүнбү? Ооба, эртең кар жайып турбайбы, прогноз погодада. Эртең кар жаап атканда жанагы үшүп келатканды тартабыз, а бүгүн болсо калгандарын тарта беребиз. Ушундай? Ооба. Жок, неме берем, халат бар тиякта. Кичине тытык пытык, сен жүдөгөн кыз болосуң да кичине. Анан неме болгондон кийин. Канчага чейин? Канчага чейин убактың бар? 2лерге чейин убактым бар да. Ами 2ге 40 мүнөт эле калган турбайбы? Аны деген кечке тартат да, кечке чейин. Жок. Мен силерге бирдеңке көргөзөйүнбү? Бери келсеңер. Тетиги баланын колтугунда камераны көрдүңөрбү? Ошол жака колуңду алып койгула. Биз пранк тартып атканбыз. Ваше ощущение? Сиз вообще импровизатор турбайсызбы? Он сразу правильно сделал. Да, это хороший пранк снимать, делаем, погода тоже, это завтра снег, короче, да? Хорошо, продолжаем тогда. Поехали тогда. Кыздар, кандайсыңар? Здрасте, бош элесиңерби? Да. Кыргызча түшүнөсүңөрбү? Да. Или на русском говорите? Нет, түшүнөбүз. А, короче, этот, меня Гүлжигит зовут. Халыков. Я чуть пою, да? Видели где-нибудь? И на ютубе, там, Муз-канал. Видели, да? Короче, мы сейчас этот новый клип снимаем. И вот нам, короче, нужны сегодня, короче, этот снимать будем. А нам нужны, короче, главная героиня нужна. И вот кто-нибудь из вас, короче, если согласится, нормально будет. Сперва этот сценарий послушайте, вы вот сюда станьте. Что этот, мешаем что-то просто. Короче, клип такой смешной, да, комедийный. А, у меня, короче, мы живем в поселке где-то, на Аиле, да? И у меня, короче, этот, есть ишак. Ишак, короче, этот, самка. А у кого-то из вас ишак, короче, этот, да? Мужского пола. И вот, короче, я своего ишака потеряю, по аилу гуляю, короче, этот, ищу. И, короче, оказывается, твой ишак, оказывается, на моего ишака движение делает, да? Короче, общение, короче, делает. Они, короче, Между ними любовь. У меня русский плохой, да? Нормально, да? Да нет, Разговариваю, можете нормально, разговаривать да? на кыргызском, мы понимаем. Хорошо, кыргызча айта берейин анда. Айта Жаман бериңиз, кыргызча айта бериңиз. Кыйналбай эле сүйлөй бербейинби? Или давай тогда орусча постараюсь. Да не, можете на кыргызском. Не, я орусча хочу, подожди, этот, орусча сейчас сосредоточусь. И вот, короче, этот Ишак, они вдвоем общение делают, короче. И потом, короче, этот, мы друг друга смотрим, Ишак на друг друга, короче, бегут, да? И, короче, у них между ними любовь, и, короче, на друг друга вот так прыгают, и ты говоришь: «Стоп, стоп, стоп, короче, нельзя так». Ну, они же, мой же Ишак же этот, девушка, а твой, короче, этот мужик, да? И этот, чтобы этот. И, короче, смешная история, да? Да. А почему не смеетесь? Ну, вот здесь надо было смеяться, по идее, по сценарию. И, короче, этот, чуть-чуть комедийный, да? Вот. И, короче, этот, на следующий день тоже я Ишак свой потеряю, обратно смотрю, обратно у тебя во дворе. И вот так 3-4 дня проходит. А мы же каждый день друг друга видимся, с друг другом. И влюбляетесь. И, короче, влюбляемся. Или ты, не знаю, короче. И, короче, интересно, да? Да. Вот, короче, потом влюбляемся. И, короче, в итоге этот Ишаки тоже этот, у нас, короче, свадьба. Ну. У Ишаков тоже свадьба, мы им тоже платье одеваем такое. Там и этот, Ишак свадьба будет. Нормально, да? Да. Там палас вешаем. А почему ишаки? А? Почему ишаки? Ну прикольно же. Песня Хотя тоже бы такой. лошадь. Тыңдык, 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 тың. Эшегимди алып алып суу жакка барганда. Вот такая песня. Что там? Нормально? Да. Это получается, сколько дней нужно снимать? Короче, если соглашаетесь, где-то сегодня и завтра, наверное, 2 дня. Сегодня и завтра? Мгм. Хорошо, а где будет? Ну, где-нибудь за городом, поближе к городу. А нам обязательно нужно в село ездить? Конечно, надо халат захватить, маме жоолук надо взять. Еще этот, украшения там много, этот, золотые сережка, там вот эти вот, браслеты. Это с собой, да? Да, еще этот халат надо дырявый взять, со цветочками. На базаре стоит 200 сом. Ну, ладно, тогда это, скинемся же, да, троем? Да? Купим халат там. Если 200 сом стоит троем, по 50 сом скинемся. Это будет 150, короче, а 50 сом там скидку сделает, наверное. Скажем, что клип где-нибудь там этот, пускай пройдет тоже в клипе. Так, я на русском нормально разговариваю, в принципе. Просто я сейчас прикалываюсь. У нас, короче, мы снимаем пранк. Вон там, видите, за мальчиком камера. Давайте помашем. Ладно, хорошего дня вам. Да? Ладно, до свидания. А так, если клип будет, так согласились бы, оказывается, да, сняться? Да нет. Кызыл гүлүм ай, кызыктырдың ай. Келе жаткан майрамыңыздар менен. Рахмат. Табаңыздар таттуу болсун, эжеке. Биздин роза, роза, розалар. Жарашып жайнап барыңар. Биздин сулуу сүйкүм айымдар. Силер бар, чексиз сүйүү бар. Подними глаза в рождественское небо. Загадай все то. Келе жаткан майрамыңыз менен, эжеке. Бар болуңуздар, э? У него ишак, этот, у вас ишак будет мужской пол, у него женский пол. Когда ишак друг другу хотели этот целоваться, потом вы остановитесь. Стоп! У вас такой постмодерн, да, в клипе? Да, это не надо, не надо целоваться на улице, да? Да, он серьезно говорит. Вот клипы эти мы необычные, да, поэтому? Необычный клип, да, мы хотим этот, расти необычный. Просто Знаешь, пранк какой такой? Такой Не, вы серьезно этот? Остановить не надо, до свадьбы целоваться, после свадьбы можно. Потом ишак беременничать. Потом вы ищите, искайте вместе, кто сделал это, беременевал. И Гүлжигит байке беременевал. И все. Вы на конце фестиваля даете? Да, даем, даем. Акча табуунун эң оңой жолу. Авалон сайтында описаниядагы ссылка аркылуу өтүңүз жана катталыңыз. Бир күндүк, бир айлык, бир жумалык депозитке акча салыңыз, жыйынтыгын бир күндө байкаңыз. Баардыгы сиздер үчүн. Сары үйдүн гана салкын ай тосунан. С наступающим праздником! В честь вашего праздника пою. Сагызганганан учат эй сосунда. Бесплатный концерт. Кадамагадан алыбай десең, антейин, көрө албай койдум. Ордунан көйгөйдүн гана күркөм айтосунан Өгүшөн гана учат изосунан. Вам нравится? Спасибо. Көңүлгө гана алыбай издесең, антейин, көрө албай койдум. Чогуу кеттик. Ордунан. Come sei bella, più bella stasera, Mario. Түшүнүп атасыз да, байке, э? Nel sorcio di stella ne voci toi blu. Anche se varcio visione domani sarà. Oggi ti sono vicino perché sa spirar. Non pensar, parlami d'amore, Mario. Tutta la mia vita sei tu. Gli occhi tuoi belli brillano, fiamme di sogno scintillano. Dimmi che visione non è, dimmi che sei tutta per me. Più sotto il cor non saprò più. Parlami d'amore, Mario. Все, спасибо. Эми мен ырдап коеюн. Every night in my dreams I see you, I feel you. Бар сөз. Жүзүңүздөрдөн жылмай кетпесин. Байке, сиздин да Майрамыңыздар. жүзүңүздөн жылмай кетпесин, байке. Достор, азыр биз Гүлжигит байке менен парковщиктин ролун ойногон атабыз. Гүлжигит байке парковщик болгон атат. Анан жана жигиттерди рамска чакырып атат да. Кыздарды да рамска чакырып атат. Чо, настрой как у вас? Настрой жакшы эле, кичине маанай түшкөн сыяктуу болуп калды. Неге? Жана бир кыз жакшы сонун материалды чыгарбай эле койгулачы деп койбоду ошо. Андан деле сонун материалдар болгон. Буюрса, э. Анан бизди көрүп аткан урматтуу каармандар, көрүүчүлөр, бизди жеке эле жаштар эмес, улуу муундагылар да көрөт. Анан бизди туура түшүнөсүздөр деп ишенемин. Алдын ала кечирим сурайм. Мен бул видеолордун алдында кандай комментарийлер болот экенин азыр көзүм жетпей турат, бирок ошентсе дагы ишенем, туура түшүнөсүздөр, Айла жок. тамаша катары кабыл аласыздар деп. Канат айтмакчы, жашпыз да. Ооба. Кичине, ушул чөйрөнү дагы, пранк чөйрөсүн дагы көрүп, элдер менен тамашалашып көрөлү. Мага жакты, бирок аябай жакшы экен. Ошол. Андыктан айла жоктон бизге кошулдуңуз гондорго. Сиз дагы гонсуз, мен дагы гонмун. Жок, гон деген Жок, сөз чо, мындай да, жарашпайт, гон деген жок. сөз жарашпайт. Эмечи, самый бул жашоодо умный адамдардын баары гон болот да, мисалы. Э? Сиз кайсыл эме комикти тааныйсыз? Дүйнө жүзү боюнча деле. Комик, эң биринчи дүйнөдөгү комик белгилүү бул Чарли Чаплин болуш керек. Чарли Чаплин гонские шутки, а гонские шутки — это профессиональные шутки болот да. Так образованный, кругозор кенен адамдар бир необычно тамашалай алат да, башкалардыкына окшоштурбаган кылып. У вас такой есть, кажется. Да? Кажется, Да, у есть, вас да? такой талант есть. Ты мне настроение поднял. Ну пойдем тогда снимать дальше. Да. Кеттик. Карта коеюн. Замир байкеңки дагы. Сиз деген бардык жакка Парковка үчүн жаралган турбайсызбы деп кой. Парковка үчүн жаралган турбайсызбы. Ортосуна келтиресиз да, снимак. Чек чыгат. Жок, анан окей жазасыз. Үйдө жылдырып туруп Далее. Таба мындай добавить кыласыз, чыгат. Ошол место кирип чыгат. Нормально, нормально. Бияка бурап кой. Хоппа, стоп! Давай! Давай, давай, давай! Все нормально, окей? Пойдет. Вот чек. Не, подождите. Сегодня этот. Что, бесплатный? Не, я вам плачу сегодня. Почему? Праздник же. Серьезно, что ли? Да. И бесплатно, еще и платишь? Еще платим, да. Потом вы меня домой довезете. После работы. Вообще супер, да? Если успеем, да? Да. Здорово, мужики. Нормально все? Конечно. Где тут рамсы, ребята? Моего этого. Коллегу моего побили, видишь, сейчас парковщик же, да? Не видели? Только что приехали, да. Сказали красную куртку, бородатый, не ты случайно? Да, блин. Не, а точно? А? Драться хочешь? А что случилось, брат? А зачем? Да, нос ему разбили. Да. Да что-то мы здесь полчаса стоим, что-то тишина здесь. Не, откуда не видно же. Тогда не Там в курсе. Друг Кент лежит уже. А что, не видели, да, никого? Примерно картина, как ты сказали. Не ты побил точно? Я, брат, я только что приехал. В ЦУМе работаю, В брат. ЦУМе работаешь? Конечно, что ли? где Телефон, работаешь? миллион, аппарат, да? Да. Нахуй нам вот эти движники езжу, блядь, лишний раз. А так, ровно ходим, да? Ровно. Что, они подрались и что потом? Не, он говорит, за парковку плати, говорит. Ага. И тот, походу, этот. Брови начал. Да, походу, да, что-то, походу, ярый, да? А так, мужики, это просто пранк, вон там камера снимает, вон, видите? Можешь помахать. О, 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 о! А души, ребята. Пойдемте. Я. Эмне болуп таанып эле? Эмнеге таанып эле? Эй, Рамсы каякта болду, билбейсиңерби? Рамсы, Рамсы. Согуш керек болот. Мен досум салып кетиптир, көргөн жоксуңарбы? Э, питание чоюп атасыңарбы? Бөлүшпөйсүңөрбү анда? Иә. Досум уруп кетишиптир, жүр, Рамсы коруп кирбейлиби? Э, бошсуңарбы? Эмне парковкага келган? Иштеп атпаймынбы парковкада. Досум салып кетишиптир да бияктан. Бас. Кайсы? Бас эми, питание чөйрүп, анан чөнтөгүңө салып калган жейсиң. Издеп келели, бас. Анан жок эле. Э, отур эми, салып кой чөнтөккө. Бас, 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 бас бол. Эми жалгыз жактан балдар салып кетет, бас. Сумкаңа салып койсуң. Жүр, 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 издеп келели, бас. Бас эми, бас. Эмне, коркуп атасыңбы? Жок, коркпой эле, жок эле, ана смело. Смело? Чабышасыңбы жакшы эле? Кикбоксерсиңби? Кеттик анда, мен сага ишенейин. Сенчи? Сен шахматист окшойсуң, э? Сен баскетболистсиңби? Парковкада иштейсизби? О, буяктан. Звездасызбы? Салам алейкум, баке. Жакшыбы? О. Жок, звезда эмесмин мен буякта, буякта. Жок, албай. Бирөө окшоштуруп атат окшойсуң. Бирөө окшоштуруп атат окшойсуң, э? Таза эле, бас. Баспайсыңбы эми? Коркуп атат окшойсуң сен что-то. Иә. Пранк тартып атканбыз. Салам алейкум. Только жасалабы? Да, болот, болот, кантип болбосун. Чочуп кеттиң бирок, э? Жок. Калп эле кикбоксермин деп койдуң, э? Могу кикбоксер окшойт, э? Балдар просто коркуп койду, а так. Тамак жеп атышкан турбайбы? Давай, э? Жакшы. Давайте. Смена жасалабы? Ооба. Э, байке! Салам алейкум. Иш илгери болсун. Жумуштар кандай болду? Жакшы элеби? Мен мына ушул жака жумушка албайсыңарбы? Парковка жакшы түшпөйт акча. Кимдер менен эмес? Бригадирлер менен сүйлөшүш керекпи? Эти жака. Булардын айлыгы канча, билбейсизби? Салам алейкум, байке. Ушул жака иштеш керек болот, байке. Кайсыга? Могул стройкага. Сарышып болуптур. Боло берет, байке, любой жумушка. Парковкадан жакшы түшпөйт атпайбы? Улам качып кетишет экен тыйын бербей. Болобу кирсе? Алар менен сүйлөшүп, сварщиктерди алат. Сварщиктерди? Сварка могу тетип туруп, тетип асынтып эмете албайм да, сваркалай албайм да, бирок мындай жерден сваркалай берем. Ушул жака жумушка кирейин деп атам, бияка байке менен сүйлөшүп атам. Камера тартып атат. Бул пранк, пранк тартып атабыз, байке. Ютубтан көрөсүңөр. Подними глаза, рождественское небо, загадай все то, о чем мечтаешь ты, жизни до тебя. Ушинтип атам, э? Я так счастлив не был, я тебе одной, и так любишь ты. Эти белые цветы дедиңби? Я люблю тебя до слез. Каждый вздох, как первый раз. Достор, ошентип бүгүн биздин Эки сөз долбоорубузда Гүлжигит Калыков конокто болду. Биз Гүлжигит мырзаны Салам алейкум. кечке маек курбастан, башын оорутпастан, просто сиз башкалардын башын оорутуңуз деп Гүлжигит мырза тапшырма бердик. Бирок мен сизге Кыргызстандын пранкери катары мен сизге номер один пранк бердим. Чоң рахмат, рахмат. Победитель! Как вы думаете, все друзья, все видели, все смотрели. Гүлжигит Калыков пранкты аябай жакшы аткардыңыз. Чындыгында биз көрүп абдан таң калып оттук. Сизде мындай импровизация каяктан депчи. Андыктан Анын үчүн эмне кылыш керек, айтайынбы, Канат? Ооба. Анын үчүн деген эртең менен эрте туруп китеп окуш керек, андан кийин спорт залга барыш керек. Анан эч нерсе менен алаксыбаш керек. Болгону гана китеп окуп, анан өзүң иштериңди кылып жүрүш Өзүң керек да. өзүң үстүңөн иштесең, ошондой болот экен. Сиз Өзүң ушундай үстүңөн иштейт экенсиз да? Ооба, мен күнүгө ошондой. Сен эртең менен, мисалы үчүн, 8де чалсаң, мен 7де туруп китеп окуп аткан болом. Вообще интересно мне. Насчет пранки скажите, ощущения. Какое у вас ощущение? Кыргызча эле айта берейинби? Да, кыргызча эле айтып бериңиз. Эми чынын айтсам, башында толкунданган сыяктуу болот да, бирок баягы элдер менен маек болуп, алардын ишенип аткан көздөрүн көрүп, мындай чын эле ишендирип атам, мен да мындай бир ушундай өнөр бар турбайбы деп таң калып аттым. Анан сиз айтмакчы, импровизацияларды дагы кылып аттым. Ал нерселер дагы буюрса, колдон келишинче аракет кылдык, жакшы болот деген ишеничтебиз. Билбейм, мага жакшыдай эле болгондой эле сезилип атат, бирок бир четинен мени деген баягы со стороны көргөндө башкача да. Аны угуп көрүп, мисалы үчүн, сен угуп атпадыңбы, сен үчүн кандай болду, мисалы үчүн? Мен үчүн смешно болуп атты. Жакшы Потому болуп что Луиза күлүп атты, мен Луизаны карап күлүп аттым да. Бирок сизде полный видеодон карап күлөбүз да. Луиза деген бул бизди тартып аткан азыр экран аркасындагы айым. Жана эмеде Эки сөз рубрикасында жана сиз деген ырдай албай, ырдабайм деп аттыңыз го, ошондо толкундандыңыз окшойсуз, э? Толкундангандан дагы. Андан эл чогулуп калганда кандай ощущение болот сизде? Негизи биз деген баягы акыркы учурда мен баягы жаңы ырдап баштаганда ырдай берчүмүн ушундай жерде болобу, мектепте болобу, сахнада болобу, чыгып мектептин сахнасында болобу, каалагандай площадка биздики болсо, биз ырдай берчүбүз да. Анан кийинчерээк чоң сахналарда ырдап көнүп калгандыктанбы же бул ЦУМдун алдына келип, биз жанагы аппаратуралар коюлуп, анан ырдачубуз да. Анан сен бияктан туруп алып эле, подземкадан туруп алып эле ырда десең, бир четинен сүрдөдүм, эл кандай кабыл алат, жинди деп кетпейби деп. Анан кээ бир жерден керек болсо, мынтип ырдап атып колумду сунуп койсом, бир бала ага тыйын берип койду, анан ал чөптүккө салып койдум. Ошондой импровизациялар дагы Көрүп болду да. албаңыз сен мага кечке мынтип берчи. Достор, эгер сиздерге менин бүгүн элдерди тамашалаганым, пранк кылганым сиздерге жакса, анда астына плюстарды коюп коюңуз. Кудай буюрса, эгер менин добуштарым көбүрөөк болуп кетсе, мен конкурент болом, мындан да ашып пранкер болом. Каяктан тарта койдум сизди, каяктан тарта койдум? Биз Эки сөз долбоорунда бүгүн Гүлжигит Калыков менен көпкө сүйлөшпөйбүз. Биз просто бүгүн пранк менен бүтүрөбүз, бирок жакында Гүлжигит Калыковдун үйүнө конокко барабыз. Ооба, Кудай Гүлжигит буюрса. Калыковдун бүт полный богатствосун көргөзөбүз, жеңем уруксат берсе эле. Андыктан жалпы Эки сөз долбоорунун катталуучулары, бүгүнкү пранк кимге жакса, лайк коебуз. Эгерде ушул пранк, давайте мындай кылабыз, 15 000ден ашса лайкы, 15 000ден ашса, биз кийинкисин да тартабыз, э. Кудай буюрса, ошентели. Анан бизде бул жакта ойдо жок жерден тамашаларды ойлоп таап аттык, жаман көрбөңүздөр. Сенин кесибиңде талашпайм кана, пранкер болоюн деген деле ой жок. Бирок 15 000 лайктан чындап эле ашса, мен кайрадан келип, жаңы идеялар менен пранк тартканга даярмын. Все, жакында Гүлжигит Калыков менен 2 жумадан дагы жолугабыз. Эки сөз долбоору. Эки сөз дегенде күн батпайт да, таң атпайт, учкан куштай учкан жылдар санатпай, баш айланткан бактылуулук мас болуп, эки сөз дегенде ачыла элек барактарым барактай, эй! Браво!